Ош базар жолунда. Баардыгыбызга эле мындай айтканда суроолор кайталанып атат, кайталанып атат. Көпчүлүк эле түшүнүктүү болду. Эжеке, коюп туруңуз. Ырыңарды угайын, ырыңарды угайын, ырыңарды угайын. Каныбек Туманбаев, Көөптүрсүм, кагып силкип карапайым элиңди. Карыздарыбызды куртуп. Сиз мага акыл үйрөтпөңүз, макул? Жок, мен акыл Баш ооруп. Байкасаңчы, чогулуп көтөрүлүп, чыгарып кетишпесин желиңди. Омураныдап Ош базарга барып алып, бул бети жок, чаап ийчүдөй жулунду. Сен мага эмне деген сөзүңдү айтып атасың? Сен минттиң, сен минттиң, сен эмнени кылып атасың? Мен эч нерсени кылбайм. Кызматтагы кыялымды көргөзгөндөй, кыргыз эли эмне, сенин кулуңбу? Эл бар үчүн курсагыңар тоюп жүрсө, эмнеңерге чоң сүйлөп жүрөсүңөр? Энтигип буйруктарын аткарып, эки достун иттериндей үрөсүңөр. Жетим менен жесирдин ырысын жеп, элдин канын ичкенге шашасыңар. Араң турган кыргыз эл көтөрүлсө, артыңарды карабай качасыңар. Үр десе, иттей үрүп сен жүрөсүң. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат: камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Патреон баракчасын ачыңыз, өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз — бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар — бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.